Мен жардам берем, Акбар Алиге. Сиз баштай бериңиз. Эмне деген знак бул? Көрүнүп эле турат, баштай бериңиз, жардам берем. Билбейм. Светофор да бул. Светофор эмнени эске? Мына кандай белги негизи? Үч бурчтук? Болбу? Баягындай. Эскертүүчү белги, а? Эскертүүчү, эскертүү этүүчү главный. белги. Ооба. Светофор бар экендигин эскертип атат, а? Светофор менен жөнгө салуу деп. Оңой эле, көрдүңүзбү? Болгон жооп бериш керек. Бул? ГАИ бу. ГАИ бар деген, а? Келиңиз, бул? Бул Көргөзүлүп эле турат. Жок, көргөзүлүп турат стрелка менен. Стрелка. Ошондо эмне экен бул? Айта бериңиз, билсеңиз жардам бериңиз дагы. Убакыттан уткурбайлы. Үч бурчтук белги эмнени түшүндүрөт негизи? Знак да бул. Ооба, знак. Главный жол. Кайтканга болбойт. Эки тараптуу эмне экен? Жол. Эки тараптуу жол, а? Мен азыр иште элем, бир аздан звондашпайлы экөөбүз. Телевизордон чыкканбы, Салават? Эсабыңыз жакшыбы? Жакшы. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз. Документтериңизди текшергенге чейин мен сизге монда жол белгилерин көргөзүп турайын. Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Светофор. Светофор эмнени түшүндүрөт ошондо бул? Кандай жол белгиси? Запрещающий да? Жок, үч бурчтук болуп турат го. Кандай? Мына, үч бурчтук белги эмнени эскертип атат? Светофор Светофор менен бар. жөнгө салуу деген, да? Азаматсыз. Бул ГАИнин посту дагы бар деле деген, да? посту бар. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Эми союздун убагынан бери эле, 88. Келиңиз. Бул? Жүрүүгө мүмкүн эмес. Эмнеге мүмкүн эмес? Запрещающий знак да бул да. Жол жүрүүгө Могу стрелкалар эмнени түшүндүрөт? Бул жака көргөзүп атат. Жүрүүгө мүмкүн эмес да. Бул мындай тикесинен үч бурчтук болуп турат, а? Мейли, анда булчу? Бул мотоцикл. Мотоцикл жүрүүгө мүмкүн экен. Мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Ошондо булчу? Эки жака жүргөнгө мүмкүн эмес да. Мүмкүн эмес деп атасыз да. Бунун баардыгы эле мүмкүн эмес боло береби? Бул тегерек менен Бул белгиленген. тегерек менен мүмкүн эмес, бул мүмкүн. Пассажирге кур костюм такпапсыз, өзүңүз тагып алыпсыз. Азыр чечти го. Дүйшөбай аке. Абдыпаттаевич да? Эмеңиз бериңиз, машинанын документин көрүп коелу. Налогторуңуз бар, бар жогу? Налогтор келмей кеткен. Жакын эле бирөөдөн алдым. А, сатып алдыңызбы? Сурооңуздарды бере бересиздерби? Ага, саламатсызбы? Эме, убакыт жок бизде, ишке кетиш керек эле. Убакыт 3 мүнөт. Шеф. Кеңири жооп бермекпиз. Элдер күтүп турат. Элдер күтүп турат. Азыр бир жерге патага бардык эле ошол. Экотехинспекцияданбыз. Жооп бермекпиз. Капа болбойсуздар, э? Ошо Сүйлөшүп тургандын ордуна эки үч знакка жооп берсеңиз. Мамлекеттин иши. Болду. Знакты көрсөтөт, болду. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан, ага. Келиңиз. Сиздин документтериңизди текшергенге чейин бир аз убактыңызды алалы. Отуруп алып жооп бересизби? Аны кантип жооп бериш керек? Мейли, отуруп алып жооп берсеңиз боло берет. Негизи мамлекеттик кызматкерлер бүт баарыбыз бири бирибизди сыйлашсак, жакшы болмок. Болду. Келиңиз, ага. Не деп жооп берейин? Кандай белги экенин эле айтсаңыз болду, ошол эле. Айдоочу катары эле. Бул стрелка эки Ооба. двухсторонний, эки жака тең кете берет. Ошону эскертип атат, а, эки тараптуу кыймыл экенин эскертип атат. Билет экенсиз го, ага. Бул жана неме, мотоцикл жүрүүчү жол. Жүрүүчү жол, а, мотоцикл жүрсө болот дегенби? Ооба. Же болбойт деген? Жок, болбойт деген. Болбойт деген, а, запрещен, э? Запрещен. Келиңиз, бул? Булбу? Жалпы бул белги эмнени эскертип атат? Бул колеса чачыратпай деген эмне деген? Шагыл Запрещен, шагыл. ыргышы мүмкүн деген, э, таш ыргышы мүмкүн деп эскертип атат, э? Алейкум. Келиңиз. Саламатсыз. Бул? Бул жол бүттү. Бул эмне? Суу бул. Бул суу, ооба. Жээкке чыгуучу Жээкке жол чыгуучу деген, жол деген, ооба. Эскертип атат да. Эскертип атат. Бул? Бул алдыңдан мал өтөт деп эскертип Эскертип атат, э? Ооба. Азамат. Бул ремонт жүрүп атат деген. О, мына билет экенсиз. Бул эки жака кетет. Эки тараптуу кыймыл, тараптуу, ооба. Көрсөтүлгөн багыттар боюнча кетүү. Булчу? Бул запрещен. Эмне запрещен? Обгон. Жакшылап байкаңыз, бул жерде эгерде запрещен болгон болсо, кызыл менен белгиленет. Кечиресиз, ооба. Ошондо эмне экен бул? Обгон кылса болот. Бул же кандай? Тыюу салынуучу Тыюу зонанын салуучу зонанын. Эмнеси? Айтып атат бул жактан. Каяктан? Пассажириңиз айтып атат бул жактан. Кандай? Бүткөн жери. Бүткөн жери дейт. Тыюу салынуучу зонанын бүтүшү деген белги экен. Эстеп калдыңызбы, ага? Ооба, эскерт. Эстедиңизби? Эстедим, ооба. Шашпай туруңуз, шашпай туруңуз, келиңиз. Бул? Велосипед. Эмне велосипед? Запрещенный. Запрещен, а? Бул жака жүргөнгө болбойбу? Болбойт. Ошондо мынау белги кандай белги, үч бурчтук? Үч бурчтук жол да неме? Жок. Разрешающий. Эскертүүчүбү же запрещен белгиби? Эскертүүчү. Эскертүүчү. Анан эмнеге жүргөнгө болбойт деп атасыз? Эми. Эскертип атат, а, алдыда велосипед жол менен кесилиши бар деп. Запрещен башка экен, а бул? Запрещен. Эмне запрещен? Стоянка. Акат эжеке, жол эрежесин билесизби? Жол белгилерди сизди түштөп кыйнабай эле коеюн, ошо отурган жериңизден эле жооп берсеңиз боло берет, эжеке. Бул кандай жол белгиси? Главный дорога. Главный дорога, азаматсыз, билет экенсиз го. Бул? Бул эме, ремонтный жол жок. Жок, шашпай айтың, ылдыйды карап турат, э, бул. Жол жок деген эмени. Жок, шашпай айтыңыз, шашып атам деп эле шашып айтып кетпей. Башында сонун баштадыңыз. Эмне экен? Мен азыр өзүм эме кылып турасыңар го. Жол берүү деген экен, э? Жол бер. Уступи дорога деген, эстедиңизби? Уступить. Эжеке, шашканга бир аз эсиңизден чыгарып кеттиңиз окшойт. Бул? Бул светофор бар. Бар деген, алда светофор менен жөнгө салуу деген. Булчу? ГАИлер бар деген. ГАИлер бар деген, э, базасы бар деген. Бул? Двухсторонний. Эки тараптуу Эки тараптуу. кыймыл. Эмне деп атат бул? Эскертип атат, э? Эскертип атат, эки двухсторонний жол. Азаматсыз. Бул велосипед менен. Жок, жакшылап байкаңыз, велосипед эме башка. Мотоциклдин жолу деген. Эмне экен аяка? Мотоциклисттер только. Жүргөнгө болот бекен же болбойт бекен? Болбойт. Болбойт, э, анткени запрещен. Запрещенный. Азаматсыз, эжеке. Бул? Скользкая дорога. Жок, жакшылап байкаңыз. Скользкая дороганын бүтүшү болуп калат. Жок, эскертип атат бул. Эскертип атат. Эскертүүчү жол белгиси. Скользкая. Эмнени эскертип атат? Жол начар эме. Жол начар, эмне экен? Таштардын ыргышы Таштардын мүмкүн ыргышы. деген, э, шагылдын ыргышы мүмкүн деген. Эмне деп аталат бул жол, эмне дейт? Бул баягы да. Главный жол белгиси да бул. Анда булчу? Кана, каяка кетти азыркы? Булчу, бул эмне анда? Эмне дедиңиз? Бул муну айта элем, мынасын айттым. Муну айтпадыңызбы? Буну билесизби өзү? Ооба. Эмне бул? Бул дагы эле знак да ошол. Кандай знак? Кесилиш жолдогу эле. Кесилиш жолдогу жол белгиси. Жол белгиси. Кандай маанини түшүндүрөт ошондо бул? Бул Айтың, жардам берейин. Ошондо бул главный дорога? Башты айлантырчы деген. Кайсынысы главный дорога, могу же могу? Мынаны көрүңүз жакшылап, анан муну көрүңүз жакшылап. Кайсынысы главный дорога? Муну жок деп элестетип Бул туруп. болот да. А? Бул болот да дейм. Бул главный дорога, точнобу? Жерден келген. Тура эле айта бериң, туура айтып атасыз. Мынабу негизги жол, э? Бул кошумча жол белгиси. Кайсыл тарап, төрт көчөнүн кайсыл тарабы главный дорога экенин көргөзүп турат, э? Ооба. Ошондо бул эмне экен? Бул пропускать этиш керек да. Уступи дорога. Уступи дорога. О, билет экенсиз го, башты айланттыңыз кайрадан. Мүмкүн болсо, өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн коопсуздук курун тагыңыз дагы, колдон келсе, мынуну кайра башынан окуп, эске салып алыңыз, макулбу? Эсиңизден чыгарып коюш.